Саламатсызбы урматтуу теле көрүүчү, катарыбызга кошулгандарга салам айтабыз. Чай үстүндө программасында буга чейин дагы жылдыздуу коноктор келген, жакшы маектер болгон. Бул дагы бүгүнкү берүү дагы өзгөчө бир маанай жарата турган эфир болгон турат. Буга чейин сиздерге дагы белгилүү интернет желелеринде дүйнө жүзүнө тараган кыргыз ырлары хит болгон. Анын ичинде 30 жылдык тарыхы бар биз тобунун дагы ырлары жаңырган. Демек, алдыда Бактияр Токторов жана биз тобу жөнүндө кенен маек болот. Сиздер дагы күтүп калган чыгарсыздар. Бул клипти сиздер интернет желелеринен дагы көргөн чыгарсыздар. Албетте бул Москвада жаңырган кыргыз кайрыктары деп айтсак туура болчудай. Эми бүгүн төрүбүздө дал ушул ырдын автору, легендарлуу биз тобунун жетекчиси Бактияр Токторов конокто. Кош келипсиз. Саламатсыздарбы, урматтуу 7-чи канал жамааты жана урматтуу көрөрмандар. Рахмат, кош келдик. Көз ачып жумганча баягы Кыргызстандын 31 жылдыгы белгиленип атат. Сиздерге дагы Кыргызстан менен эле тең экенсиздер да. 30 жыл, бир жаш кичүүбүз. Негизи Кыргызстан менен эле тең элек. Биз Кыргызстан эгемендикти алганда биз дагы Кыргызстан деген группаны уюштуруп чыкканбыз. Анан силердин агайыңар Мактыбек Арсланбек бул ат силерге оор келип калбайбы? Кыргызстан деп туруп анан тың дегендей дискотечныйда саңар окшобой калат го, силер башкача өзүнчө ат таппайсыңарбы деп анан ошону издеп отуруп биз өзүнчө кылалы деп анан биздин эме деп анан группа Beatles деген бар эле, ошо Beatles'ка да окшоп кетет экен деп анан биз деп анан ошондо биз койгонбуз. Анан койгончо уже 1 жыл өтүп кетти, 92-жылы чыкты. А так 91 ошол Мактыбек агайыбыздын Баластан студиясында чыгып атканбыз. Анан официалдуу түрдө 92-жылы биринчи альбом чыгарганбыз. Ошого Кыргызстанда кичине документальный кичинекей болуп калдык. А так Кыргызстанда көз чоң эле. Өтө жакшы. Өтө классташ элебиз деп коеюн. Маектин алды менен 30 жылдык торколуу тоюңуздар менен куттуктайбыз 7-чи каналдын атынан. Анан ошол 30 жылдан берки топтун курамында көптөгөн баягы солисттер алмаштуу болуш керек. Азыр топтун курамы толукпу, каякта дегендей? Топтун курамы 92-жылы топтун курамынан Алмазбек Кудайбердиев, Урмас Бапчы, анан мен Токторов. Анан топтун курамы бир эле жолу эме болду, обновление. Дагы Pentium 1 болду, анан Pentium 4, Pentium 5 болуп кетти. Анан состав ошол боюнча эле көп өзгөргөн жок, балким кошулду кичинекей балдар үйрөнгөн. Ошол. Азыр состав 20 жылдыкта концерт бердик эмеде. 2012, эми 2022 Кудай буйрса дагы бир концерт берели деп атабыз. Концерттин өзгөчөлүгү деле жок. Ошо 19-20 ноябрда болмокчу деп эле эркин болуп калбайт а. Болот. Негизи маараке кандай деңгээлде белгиленди? Борбордо белгиленип концерт берилип анан аймактарга кетесиздер, кандай кыласыздар? Негизинен баягы элдин талабында болуш керек, элге таңуулап болуш керек. Азыр элдин биз көрөрмандардын талабы деп коечу. Бар эл үчүн жооп бере бербейин да. Не болуп атат, эмне болуп атат? Аскандан кеп кыйын болуп атат. Биздин көрөрмандардын талабын карайбыз. Албетте Ошко же Нарынга суранса ал жака да коюп келебиз. Азыр интернет желелеринин балдарга кашат экен, ошону байкасаган бели бап келебиз эле. Бирөөдүн бир атактуу эле агайыбыздын айта бериптир да, бирөө тамашалап. Ой, сизди эл сагынды, концерт койбойсузбу? Деп концерт кое берген экен, эл аз келип калган экен дегендей. Ансыңардай эл менен мындай полный болгон экен коебуз. А так негизи биз Ачык Асман кафесинде дегендей, Ачык Асман эле мындай площадь бир жерде мындай чоң эле ачык жерде эле бекер эле элдин агымына жараша концерт коюп берели деген ой бар эле. Ага оюбузга жетпей калдык. 20 жылдыкта стадионго берели дедик, ага жетпей калдык. Себеби стадионго вертолетпен келели дегенбиз. Вертолет кондурбайт экен. Бүгүнкү акыбалды өзүңөр көрүп турасыздар. Вертолет менен спортчуга да. Ошого кайрадан ошол Кожомкул атындагы спорт сарайында 19-20 концерт беребиз. Отчеттукпу ишылып. Анан ошол алгачкы ырларыңарды да берилди. Ошол биринчи альбомдун, экинчи альбомдун биз 14 альбом чыгарганбыз. Альбом деген эле музыкалык жыйнак. Ар биринде 10 ырдан 15 ырдан турат. Ошолордон баягы тандалып
жетинчи канал сыяктуу жетөөнүн бири кыдыр дегендей ошол ар бир жети ырдан бирден алып бирден алып ошол 200 жана ашыгуулардын арасынан тандалып баягы жакшы өзүнүн көрсөтүп койгон ырларды кошобуз. Анткени буга чейин сураганым мына теле көрүүчүлөр дагы билет болуш керек. Социалдык желелерден биз тобу Ала Тоо аянтына концерт берсе абдан сонун болот деген бир тилектерин айтышты да. Анан ошондон улам сурап атам, а дегенде Ала Тоо аянтына же спорт ордосуна эле койлабы деп. Мен спорт ордосуна мен баягы тыйынтып бир иште кылайын деген деле ой жок. Бирок эми баягы элге шарт түзүп бериш керек. Ала Тоо аянтына уруксат берсе койсок болот. Кышына деле концерт койсок болот негизи. Анда эметип көрөбүз эми. Бирок негизи 19-20 эмеге ноябрга белгиленди. Себеби биз 20 жылдагы ошол 20 ноябрда койгон экен. Анан ошого чекирип калды. Анан негизи аябай мага жагат ушул аянтта, стадиондо анан колдон келсе бекер концерт болсо. Себеби концерт коюп атканда баягы артисттер биздин коллегалар эми ойлонуп баягы муну оформленияны тыйынчып калар экен, дегенде ошондой сарсана болуп турбай ырдаганды унутуп калат да. Ырдаганда эмеге кетип калат. Жан дүйнөсүнө ырга толук бере албай калат. Ошондуктан балким ошондуктан бизде продюсерлер да керек го деп коем да. Продюсер болсо ай Бактияр силер ырдай берле, эчтеке ойлонбогула. Элдин баарын өзүм уюштурам, бияктын баарын өзүм кылам десе жакшы болот да. Бирок негизи 30 жылдык тарыхыңыздарда ошондой продюсерлер менен, менеджерлер менен, режиссерлер менен иштеген жагдай болдубу? Бизде кичине бир окшошуп кеткен жагдайлар болду, бирок баягы сакта анча жасалбай калган жерлер болуп калды. Элге анча реклама берилбей калса деле ага деле биз көнбөйбүз да. Эл ясы келип калса анан эмен түшөт да баягыдай. Мисалы мен Москвага биздин концертти уюштурган эми тыйын төлөп беребиз дешти. Бирок жакшы уюштуруп алып туруп 2 эле киши келди. Анан мага баары бир канча киши келсе ошончо киши келсин, мага тыйын берсең болду дегенден эле алышман. Эл да келиш керек, баягы эл көрүп, ар бир кандай десем, ар бир эмеңди, ар бир концерттен азыр мына ошол 7 канал мен сүйлөп атып, мен ар бир сүйлөгөндөн, ар бир ырдагандан мен көрөрмөндөрдү жоготуп алышым мүмкүн, көбөйтүп алышым мүмкүн, же ошол боюнча калтырып коюшум мүмкүн. Ошондуктан ар бир выступление өтө важный дегенди кыргызчага эле. Москвадан барып орусча кыргызча билип алсаң. Сиз Москвага барып орусча билип калдым. Анан ошол ар бир концертибиз бизге өтө маанилүү, маанилүү. Абдан жакшы эми. Москвадагылар эми сизди чакырганга мажбур болду чынын айтканда. Сиздин ырыңыз дүйнө бойлой аралап кетип атса, анан кийин кыргыздарда о деп чакырды окшойт. Анан кандай болду сиздер? Италия жака өтүп кетти. Италия жака, Европага чакыра калды. Европага жака кетип атсаң, ой, Москва жака тарталы деп чакырды окшойт да. Анан кантип таап алыштылар сиздерин? Баягы соцсеттен байланыштыбы? Соцсеттен. Мен бат эле таап алышат. Бир эле кыргыздан таап берип коет. Эми Москва сапары жөнүндө сөз кылалы, ошол эфириңизди көрдүк. Анан ошол сиздин баягы өзгөчө кыймылдарыңыз менен ырдагандан кийин, алар баягы жандуу ырдагандан кийинки баягы эфир бүткөндөн кийин өзүнчө бир маек болот го. Аларда бир кандай бир башкача сезимдер токумдалуу болуп турбу аларда? Алар супер пупер деп атты. Мен мага жакпай атты. Мен не раскрылся баягы мен ырдап атканда музыканын үнү өтө аз чыгып калгандай болду. Анан микрофон деле аз чыгып калгандай болду. Анан айттым, манан полу да аябай жакшы экен. Анан мен туфлимдин астына кожаный туфли алып алдым эле. Тамам кожаный экен да. Бир деп беттердин кыргыздын жүзү болсо жакшы мындай эркектин туфлиси, тырнагы, анан чачы да. Анан ошого көп маневрмен жаңы туфли алайын деп аны да кожаный экен. Баягы полго жабышып калды да. Ийлей албай калдым жакшымда. Сыйгаланбай калдым. Анан туруп калып так басып. Андан деле эмес, негизи тилерге жагып турушат. Анан ырдап чыкканда эле тиги эмеден
Звук операторларда чыгып, ай, выше вообще классно деп. Мы классно емес, тиге голос обработканы кошкула, тигини эметти, ан билебиз бар, сонда тебе понравится dedi. Ай, бул жакка келип алып туруп чалам кайра. Мен эткилейм ошол. Буга чейинки маегиңизден көрүп калдым. Баягы анчалык ачыла алган жокмун деп, баягы туш алган аттай болуп бошоп кете албадым. Да, какой-то мындай. Болбосо мен микрофонду ошол алып барып буй деген жерине припев Андрей деп Андрейди буйлатып келет, баардык буйлат. Ийин дегенде арканда ойлор эт да. Анан бир сет ойлоп калдым. Биздин атактуу балбандарыбыз, ырчыларыбыз, бул Азия Микс деген дагы бир тамашачылар. Биз Москваны багындагандар көп да биздин арасында. Анан чыгыс айтмактан баштап, анан келип эле мен уят кылып коеюн деп анан өзүмдү кармадым, анан коюп кетпейби? Жакшы, бирок сиз дагы Москваны багындырдыңыз. Куттуктайбыз. Бул дагы сиздин чыгармачылыгыңызга болгон бир стимул болуш керек деп ойлойбуз. Эми ушул буй дүйнөнү багынтты, эми андан ары Америка жакка өтүп кетет деген бир тилек бар бизде дагы. Эми ушул буйдан кийин негедир дагы бир ошолго тете бир өлчөп калса деген үмүт бар. Алдыдагы 30 жылда жаңырылар жаңырабы? Буй ошол нурлардан бир экөөнү жазып койсоң болуп кетесиң дейт. Болуп аракет этилем. Бирок эми аракет кылабыз. Мен буйга чейин дагы, буйдан кийин дагы көп элер жаздым. Анан өзүмдө да таможня бар да биякта. Ошол өткөрбөйт. Качай ошол болуп. Өзүңүздүн ичинде көркөм кеңеш. Көркөм кеңеш өткөрбөйт. Анан сама критика бар да өзүндө. Анан ошол өтө албай жүрүшөт. Чыккандар негизи 5-теги баланын болуп кетерин ким билет дегенде билбейсиң да. 200дөн ашуун ырлар бар, эми чыкканы чыгып, бирок мондай Европанын эмесине чыгат деп ойлобойсуң да. Күтүсүз болду. Күтүсүз болду. Эми бир чети биздин кыргыз жарандардын баягы жумуш издеп, илим издеп, ошол Европага чыкканы, ошол дүйнөнү курчаганда бизге жардам берди. Себеби аларда ошо кыргызлардын көп жанындагы Серега послушается, Серега жаап калып, анан тиги Кореяда да бир болсо чың-чыңга, ошо чың-чыңга жаап калып, анан тиги Америкада дагы кимге жаап калып, Джонсон Полсон болсо, окей, анан тиги итальян дагы кыргыз көп да кыргыз. Аларды билисиңби деп шылып, билисиңби ким айтат, бирөө айтат да шылып. Анан ошого бирок ырларыбыз көп, бирок ошо буй деген жери жаап тур. Анан биринчи чыгарганда ошол буй деген жерин алып эле койбойсуңбу деп ачканда. Себеби буйда бизде лейлек тарапта киши каза болгондо ушундай кошоктор ушундай кошот да эркектер. Деп таякка сүрөп алып. Жогот мен эмеси ошол өзү. Автордун билдирейин деген ой жүрдү. Анан барып ошондой болду. Кыялдар орундалды. Жакшы, сон. Тиги Москвага бардым демекчи, тиги орустардын Чехов деген жазуучусу сахнада бир нерсе илинип турса колдонуш керек дегендей. Эми гитараңыз келип калыптыр. Бул оформление эмеспи? Оформление го деп. Ырдап берсеңиз кубанычтуу болот элек. Кайра буй. Буй болсо кайра. Жакшы болот. Tüm karangı, günde karangı. Bizler içilgen ayda karangı. Bir geçirgen aktılı kündür. Tınçımda alıp kozgoy sanamdı. Hilay kaldın sen dağı.
Hıylay kaldım ben dağı. Buyur basa ayla çok eken. İşte kaldı suyu armanı. Salavat ne tekrar ne? İşte kaldım. İşte tamam onu atmışlar. Çok ayrı. Açık aldım da. İşte kaldı suyu armanı. Oh boy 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 boy. Boy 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 boy. Ay barakelде. Endi mi? Boy өз максатына жетти окшойт. Эми буюрса булурга клип да тарткан жоксуз, Ошо булурга чыкканда клип да тартадык. Ошо анан буга ошол элдер өздөрү эле баягы тикток чыгарышып, анан ошентип отуруп баягы бир Монголиянын солдаттары билеген экен. Ошол ынтымак теңип телеканалдын балдары окшойт, же ошол жактан чыкканбы? Анан ошол чыгып калыптыр. Анан сен буга солдаттар билеп атышат деп бул монтажлаш эмес, жок деп чоң кишилерге айтып жүрөт. Анан ошол менен бир дүң болуп. Ал чынында чын эле бийлегенби же башка эле эле урду чапып койгонбу? Башка эле музыка. Анан бирок ошого просмотр көп болуп анан бул десенам да жок бул комментарийлер бул кыргыздын Бактияр Токтоловдук деп бизгилер айтып кетти. Анан тиги каякта деп анан тиги биздин концерттерибиз бар экен. Анда бир киргиз барыптыр. Ошол это вообще классно деп анан ошол концерт менен ошол солдаттан концерт бар баягы суу ушундай токчу. Ток через Алмата дегендей. Бул Моңдойдон келип концерт көрүшүп анан концерт болуп атканда анан дагы тойдон бир бала буй деп анча-мынча сөңгүлүйдүбү. Сөңгөнгөр дагы бир дүң болуп анан мен дагы популярный болуп анан туруп эле тиги Грузияда мурда Грузия ошоктарда ырдап жүрсө экен ошолар пандемиянын убагындабы анан тикток аябай көп маңды берилди. Анан Италиян ошол анан Италия чыкканда ой сен тиги миллионер деп атат деп ошол итальянский ошол миллионер бар экен. Бул эле миллионер болуш керек. Анан мен деле миллионер болдум. Анан дагы деп сен анан малак чакырып деп. Эми ушул клип тартпасаң деле болуп кетет ошо. Клиби жок эле. Элдер өздөрү клип тартат. Сен тартпасаң биз тартабыз депчи. Буйдун экинчи тарабындагы бир карап көрөлү да. Кээ бирлер эми азыр бизде жарандык коом күчтүү да. Ээн эркин пикир жазып каалагандай. Анан ошол дүң болгондон кийин биздин баягы социалдык колдонуучулар, тармактарды колдонуучулар ой бул деген плагиат андай мындай деген. Эми сиздин автор катары жообуңуз кандай ушуга? Мен автор катары жообум бул көрдүм чын эле ушул. Анан окшоштура албаган. Мен бул жерде чыкканда бугача деле ырларымды сендер которуп алып меники деп анан булурду деле меники деп жүрүштү. Алсагылар эмес бул Кыргызстандыктар. Бул бизги деп жүргөн чыкпадым мен. Бирок мен радиодон теледен ушундай биз сонурларны ким кааласа мен баарына уруксат бердим, мурдай берсин деген. Анан талашкан деле жокпу. Тек Орусиядан бирөө орусча которулаптыр. Суперфон жамааттардан сурап ушундай аларда неп калды. Жок, сактанарда баягы ырдан экен. Ай ой деп. Эмне?
Анан талашпадым. Сотко бердим. Өзбек туугандары да, алар да просмотр көп, анан астагы кече айтат бир бала. Астындагы лицензиянын бир жерине магнит жасап, автордор өздөрү коюп дейт. Алар анан казак тууганда бабалар дагы сурап, алардан дагы просмотр көп, 12 миллион болгонбу. Алар да анан ушул атат бакчада келди. Де ушул төбөсүн бу тыйында болуп кетип атат. Мен досалдасын деп турмуш. Турмуш өзүң иштедим, мен түшүнбөйм дедим. Мага ушулардын баягы жаңалыкты шарактаганы керек дегендей, мага ушул популярдуу болуп аким ырдаса, мен негизи оюм ушул мен ырымды ырдай бергиле дегендин алдын ушул ойду айтканда, мисалы народный ырлар, элдик ырлар. Элдик ырларды элдердин баары чогулуп, давай бир элдик ыр чыгарайлы. Данаңды жок, данаңды анан дегенде элдин баары чогулуп сөзүн жазып, элдин баары чогулуп обон жазбайт да. Сага ошого мага ошондой жазып коет. Анан тигиди айт, буну айт, акимге мени жарам, акайчы деп анан ошентип авторун билбей калчу эле мурда. Анан ошентип элдик да. Бүгүн деле ошо авторун билбей калсын десем, Өскендер автор болуп ошо анан тиги баягы каяктын сыгын ба? Оскар деген. Аскарды кош иштеп анан тиги. Анан бул суроого менимче Андрей Малахов чоң чегип коюп койду. Түшүнбөйм. Туура айтасыз. Эми мен Малаховго айткан элем, Андрей Малахов чегип койчу, меники болуп калсын деп. Өзү билди да. Өзү алар текшерди, менимче. Анан ушунуку экен деди. Болбосо мага ошондой толтура даган буйбуйду. Алар деле чакырса болот да. Алар деле айтам ашы песенсе мен калдым. Ажок текшерди. Анан калдак деди. Анан мага чыгып коюп берди. Ошол рахмет. Жакшы болуптур, жакшы. Биякта деле авторский правада бар эми. Биякта бир турларыңыз кыргыз патенттен каттабы? Патент эми. Ооба. Мен чыккандан кийин кыргыз патент дүйнөлүк контроль коюп турушат. Эми ошо дүйнө демекчи да, эми баягы айтып атасыз, тиги кошуна туугандар автор сыяктуу кылып жазып коюп турсуз депчи. Азыркы учурда эми сиз баягы интернетке басым жасап атат окшойсуз, мен байкашымча катталдаган карап турсам. Азыр эми сиздин ырларыңыз миллиондогон көрүүлөрдү алып атат да. Анын артынан гонорар түшүп атат башкаларга. Сиз ошол жагын мындай ыктап атасызбы? Мындай интернетти жакшы билгендер өзүңүздүн расмий баракчаларды ачып дегендей ырларыңызды жүктөгөн. Ага, ошентип ачтым айттым, мен ошончо аракет кылган экен, өздөрү иштей берсин ошо. Фильм чыгарган сөздөр. Бул барып бүгүн эле болуп калбайт деп. Мисалы бүгүн бир жыл иштеп алсам, мейли десеңиз болот деп. Жыл сайын, күн сайын просмотр боло берип, үйрөнүп көрсөк, модулун кайсы сөйлөсөк, мен модулун көрсөк. Мурда 12-13 жыл мурда салган экен. Анан 130 миллион, 140 миллиондук просмотр болуп. Бүгүн деле мен көрө берем да, ошо сыяктуу деп. Пенсия болуп калат, сиздин автордук сиздин бирөөнүн нанын жебей алам деп. Бирөөгө да нанын жебирген деп. Мен жебирген билеттен нерсе боюнча балдар жардам берип, ошол кылып ачып беришти. Анда YouTube социалдык YouTube'дан, Instagram'dan da аккаунтум билбейм. Анда алдыдагы киргизип иштеп чыгып кеттим, айтчы. Кечке сар көнөкөн чыга берем. Алар тоңдар Иса достор, мен бияктамын деп. Эми ырларыңызды буюрса, сиздин каналга мындай премьера болуп жарыяланат экен да. Буюрса? Мен мага YouTube канал ачып алат. Мен деле жок да. Ошо Малаховда чыккан эмде ошо эмеден алып эле ошо киргизип коюшту. Анан тигилер кеткен деген анан өзүмдүн YouTube каналымды көрсөтөм деп ачтым. Анан ачып карасам блок кылсат тигилер ичи. Россия. Анан Россияга чалдым тигилерге. Мен эмне кылып, бул менин каналым. Бизде ссылканы жөнөтүп берсең ачпайт. Бизде видеом бар эле, кечээ бүгүн ачып 2 сааттан кийин блок кылып коюптурсам. Чын эле алардын окутуучулар экен да. Ошо миллион просмотрдан
Kırtık şakır gelot deyip tamçıdan jarılat deyip bayağı tamçı tamı oturup çoğun taşları jarganday külüp ele tümünde aynı bir şey eken men ошун өзүм мен устаз болсом жакшы болот болуп окшойт өзүм көрөдүм да жаштарга мындай болду дегендей болду ютуб деген бар азыр теленин баары башка айылда отуруп эле бүтүн дүйнөнү чыгып алсаң болот ошол эле өзүм аз актерге мен шаарга барайын ошол жерде эле чыгат анан ушуну көп айтам ошол мисалы машинанын радиаторунда кичинекей тешик болсо ошону тып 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 мен отуруп ошо радиатордагы суу түгөнөт. Анан сенин үстүңө ошол радиатор бүтүн болсо ошого тып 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 деп суу тамып атса, кыл качан толот деп сабырым түгөнүп кетет. Ошо сыңар эле буну бул чоң тамчылап отуруп баягы чоң шарлар толуп калат экен да. Ошону айтып жүргөм, бирок өзүм айтсам мен кой деп койдум да ошого ынандым, бирок эми албетте бул Инстаграмга Facebook, TikTok, YouTube'da da işleş gerek. İştebesek karao gerek, karaş gerek, filtrelep, narı kılıp, anan ellerinin kommentariyalarga жол бериш керек. Assalomu alaykum Baxterga, assalomu alaykum Baxter baka, hech жол берип койсоң, отписаться болуп кетет экен. Эмне жол берип? Күн сайын жаңыртып, Мисалы 100 миң киши суроо берип калса, assalomu alaykum десем, баардыгына assalomu alaykum деп чыгат. Бирок ошол жерде общий салам деп койсоң болот да. Болот. Баарыңарга салам беребиз депчи. Пенсия жөнүндө сөз кылып болбойт. Эми сиз мындай жеке ырчы катары жүрөсүз, анан бирок баягы келечектеги пенсияга мындай мамлекеттик кызматта да иштейсизби? Эч жерде иштеген эмесмин, ошо 30 жылдан бери ошо Бистовдон жетектеп жүрөбүз. Мага эмгек сиңирген артистти бергенде эле мени анча мен кылбадым эле, мен эч жерде иштебесем, уялып атып эле көрсөм мен документи жок эле жумуш окшойм. Себеби чындап эле ушул эмес тыйын акчага койсок деле ошол элдин маданият жагынан рухун алар ушунча тыйын салып кетти дебечи, ким мындан наразы болуп элек, сүйүнүшүп жакшы болуп атат деп баягы элдин эмесин рухун көтөрө алып дейм, ошого бизге туура эле берген окшойт. Эл артистин эле берип калса, бул өрсүдө болуп калды азыр. Мындай уялбай да алам да. Эсиңге чыккандан кийин эми ушуну тим эле кылалачы дейм да. Деп. Мен мурда көп эле үчүн ушул театрда иштеген, филармонияда иштеген, министерство культурада иштеген адамдарга бериш керек. Биз жөн эле мындай эле блогер сыяктуу киши болсок бизге десем, бирок барбы элибизде. Балким диплому жок. Эл дагы баасын берип атат. Дүйнө акырындан баш ийе баштады дегендей туура эле айтасыз. Эми баягы эмгегиңизде ал эл артистте дагы эл баалап тургандан кийин мамлекет дагы көз кырын салып турат болуш керек сизге. Эми депчи. Эми дагы бир ырдап бериңиз эми. Дагы жуп кылып. Койду солбу, негизи кыргыз жергесинде тажик, өзбек, орус ушул жер дүйнөсүндө тынчылык болсун. Салам деген сөз бул Алла Тааланын 99 ысымыбыздын бирөө, ассалам. Ошого жер талашпай, балким бийлик талашпай, нарыг талашпай аракет кылайлы. Себеби баары чыр ошондон келип чыгат экен. Анан эле сенин атаң Манас Баатыр вперед десең, биздин байкуш жокерлер канчалар каза болуп, ата энелер баласы калып, атасы калып дегендей ошондой ниеттүү эмсе Кудайымдан сурайлы, кошулуп болсун. Эми давай, да? Ким кеч кирсе кырым жылдыздар жымырап, түн бою ырдашып мукамбет үн сала, таң назик чылмайса жашына барсын, өзү жалгыз кала берет таң чолпон жылдызы. Таң чолпон жылдызы, sen неге жалгызсың?
Kalasan uzatıp seni karap durayım. Tan şolpon yıldızım, sen nege yalnızsın. Sarıldı ayçım bağada, ben de yalnızım. İşin problemalar Türkiye suyucun olsun da. Ooo, iyice de aldım. Ay, konuşacak hep dedim. Ooo, ay, yemek kardeşim. Ne degenler bu suyu turalı problemalar var öyleyse. Көргөйдүн баары сүйүү жөнүндө Olsun böyle olsun. Жакшы. Rahmat. Эми биздин телекөрүүчүлөр дагы аймактарда көрөт, биздин интернет желилерге чыккандан кийин дагы бүт дүйнө жүзү көрө баштайт. Кудай буюрса биздин дагы алдыда 30 жылдык отчеттук концерти болгон турат. Ага дагы көп болот экенбиз. Аймактарга дагы чыгып калуу мүмкүнчүлүгү бар буюрса. Var. Hem talap, Дуанды кыдырып, talap olsa var ağız kulağım. Sen onu bari getir, sık kusak. Sen o şey konser koyuyor jürüp, bunu bari tutsun. Diye kişi keyfine ki olan bu. Aşağı. Жакшы. Эми ыр демекчи, баягы сиз бүт баарына уруксат бердим дебедиңизби ырдаганда? Ошонун ар бири баягы сизге кайрылып алдыңыздан өтүп, Etkendere de var. ыраазычылык болобу? Evet, eşet. Мындай бузуп койгон учурларда мындай Yok, benim bu bağımdaydı. Ben заман талабына жараша мындай ыргактан чыкпай ырда деп кеңеш берип yok, коюшуңуз kengеш керек. vermeyeyim. Öz kalağında ne? Bana men kimler uzat, kimler uzbat. Ben bağımda evet ben anday tepem bunday tep demeyim. Öz kanday tepse. Kimler çayırlat, kimler şokurdat, kimler bağımda misalı Dinara akıl oyacağızki İbrahim Akayüz'ün eleman degenler ayvay. Lo buzu verdi kan. Hayır masımın kupletmin de yapsağında. İbrahim Akayüz hayır masımın da şöyle ya. İbrahim Akayüz kadar popüler değil. Bırak Dinara oyacağız. Andar da popüler değil oldu şu elemanlar. Şey bayağı oyacağızki apa katarı oşalı ır ayvay oturup olganda. Razmeriçi bayağı soluşkan butuğa Şol tip misalı dediği poeziya makabatta Kayrat Pürümberg verdi. Ama razmer çıkıyor kaldı. Ama şol tip suyun kemesini Farid Ardap Aksana Ece'sinde. Ağa razmer çıkıyor kaldı. Almen o katlı aşk olup şu da aşağı teşvik gerek. Çek yok çağırmaçılık. Yok. Bir bayağı baksiyonlar dile keçken mod kat vursa dile TV kalıp da. Ama hep de bir udar teyip kalsa oşundan ne kadar olmadan iyi de. Şonda hareket kılır şirek. Ulırnırda, makinesinde Bekbar ürütünü da, daha kimlikini de, eskileri de, bürüğünden çikolattan. Аны айткан себеби мен силе мындай отуруп алсак калып кетет ошо силиңдин боюнча. Эми сөзсүн төркүнү бул маекти баягы ырчылар дагы көрүп калат чыгармачылык. Жаш систем сизге шагирт болуп, ырларыңызга кызыккандар да калышы мүмкүн. Алар дагы анан ойлоп атпаймынбы тиги бүгүнкү заман талабына ылайык жакшы бир ыргак менен чыгарса, анан сиздин ырларыңыз андан ары ырдалса деген бир тилек да. Эми сиздин ырларыңызда мындай бир кечки тума деген сыяктуу лейлек адамдын көз алдына бир тарых, бир сүйүү күйүү тартылат да. Анан азыркы Данканукка караганда сиздики ырдалса деген тилек да эми. Туура. Ну, негизи чыгармачылар, акындар, сүрөтчүлөр үчөө окшош болот да. Прямо тартат. Мен айткандай. Көз алдына. Элестет көз алдына. Мисалы мен өзүм элем Аккар дегендерди мактанып берем. Аккар дегендерди музыкага чыкканда эле кар элестетип кетет. Ооба. Аккар. Себеби Аккар чоң лапылдап жагатканда ошондо эме болгондо. Ушундай чыгарган. Лейлегимдин музыкага чыкканда лейлегимди элестетип кетем. Ошо кетип атканда той томошанын музыкага чыкканда ошо тою элестетип кетет. Негедир ошондуктан мисалы мен дагы бир мен айтып коеюн, жаштарга, жүрөгү жаштарга, любой жери жаштарга бул ырды обязательно мындай ак көйнөк же карашын кийип же орусчада бир жерге хайп майп деген сөздөрдү кошуп же кыргыз тилинде саң болот экен. Себеби музыканын тили жок экенине дагы бир жолу ынандым. Burada iyi de cücün düşerek şu biz toğunun şu bizim ırlarda
признавать этип ошолорду чагып ырдап жүргөнүнө эми только тетик итальянец мындай социалдык желилерден көрүп жүрөбүз мындай чөнөкөй эле адамдар ой деп бийлешип жыргалышат да ошолорго кызмат кылып атат ошолорчу анан ошого кыргызча деле ырдасак кыргызча бүтүн дүйнө ырдаса болот экен деп дегенге айткым келет да ошо обязательно орусча англисче ырдабай эле кыргызча ырдаса болот экен деп ооба билип койгула деп атам да лейлек демекчи ошол эсимде да ошол лейлектик баягы лейлек деген ырыңызды мурда кассета болчу эле айылда тиги түрдүрүп алып артка түрдүрүп ошол жеринде токтотуп кайра бийлеп ностальгия болчу элек да ошондуктан сиздин ырларыңыз узак жашасын сиз узак жашаңыз сиздин дагы ырларыңыз узак жашай берсин биздин тилегибиз ошол анан дүйнө бойлой кыргыздын кайрыктары жаңыра берсин деген тилек менен бүгүнкү эфирди акырындап жыйынтыйлай беребиз сизге ийгилик каалайбыз анан дагы бир чыгармачылыкка болгон же болбосо алдыда концертке бир элди чакыруу болсо айтсаңыз болот ошону менен жыйынтыктайбыз ушул эменин кудай буюрса ноябрь айынын 19-20 Кожомкул атындагы спорт ордосуна келиңиздер ошол жерде кудай буюрса өзүбүздүн 30 жылдык концертти берели көрүшкөнчө аман болуңуздар бар болуңуздар баарыңыздарга ийгилик сиз дагы ушундай той топур болуп кыйчалыш болуп турганда убакыт бөлүп келдиңиз сизге дагы чоң рахмат биз баягы эми сиздин чыгармачылыгыңызды кубануу менен бөлүшүбүз келди элге жалпы 7 каналдын көрүүчүлөрүнө биз мынакей биз тобунун анын ичинде ушул Бактияр Токторовдун чыгармачылыгы жөнүндө баягы кыскача кеп кылдык негизи кенен сөз кылсак дагы биз тобунун Бактияр мырзанын чыгармачылыгына баягы чек жок сөз кыла берсек узун кеп ансырандай ушуну менен эле маегибиз токтобойт чай үстүндө программасында дагы да болсо кийинчерээк концерттин алдында дагы кеп кылабыз кыргыздын бир жакшы сөзү бар адамдын боюн баягы деңгээли аныктабагандай эле баягы элди дагы анын саны аныктабайт экен ушуну Бактияр Токторов агабыз дагы далилдеп келди биздин алакандай элибизди дүйнөгө жаңыртып мынакей Москвадан сонун бир маанай менен кайтып келди бул кыргыз чыгармачылыгына кыргыз ырчыларына деги эле бүткүл кыргызга жаңы дем берди жаңы күч берди чыгармачылыкка чек жок музыканын тили жок дегендей мына ошондой чыгармалар дүйнөнү дөңгөрөтүп жаңырай берсин дейли дагы чай үстүндө программасын жыйынтыктайбыз аны мен Курманбек Ниязбеков алып бардым сак саламатта туруңуздар